Паспорт бериңиздер сразу. Паспорт бериңиздер. Урматтуу спортсмендер, артыраак тургула. Сиздер артыраак жылып коесуздар, сиздерден сурайынчы. Артыраак, аз беребиз. Артыраак койгула. Андан кийинки мына ак бата боюнча, быйылкы жылдын эмеси боюнча бизди ушул жерде улак уюштуруп, Артыраак. кылып, ниет кылып, улак чыгарып, мына жерде башкарып жүргөн балдар бар. Балдарга рахмат айтабыз. Ошо кордо чыгарып аткан инибизге рахмат. Кордун ээси Сейдали балбанга. Кел, укам. Кордо абам өзү тапшырат. Тилектерди айт. Ассалому алейкум. Биринчиден, ушу палбандар бар жогор, мына жакшы оюн өттү. Экинчиден, ушу той берген ака, эмне дейбиз, Марлен ака, ушу балдарыңыздын өмүрүн берсин ака. Азирет, Адилет, Айлнур. Айлнурдун өмүрүн берсин ака. Кыргыздын жакшы жигиттеринен болсун ака. Ушу кыргыздын желегин көтөргөн имандуу жигиттерден болсун ака. Будан бул жака ака, ушу той болсун үйүңүздө. Жакшылык болсун ака. Омин. Белине табыңыз. Корду. Таап бериңиз. Сейдали, көк борунун эмес, дүйнөнүн чемпиону бол. Кыргызстандын тосун Арктикага барып туруп, ошол жерге сайып, кыргызды дүйнө жүзүнө тааныштырган ушундай баатыр балбан жигиттерди бол. Бала чакаң менен, эли журтуң менен, досторуң менен, айланада чөйрөдөгү чеберлер менен ынтымакта болуп, ак кызмат кылып, элдин баласы болуп жүрө бер го. Өмүрүң өтсүн. Мен да ажымын. Ошондуктан өмүрүң өтсүн. Рахмат, рахмат. Кел, кургут болсун. Азыркы сөздү той эгасы, тойду мынандай жакшынакай ниет кылып, баардыгын уюштуруп берип аткан мынау Мирлан инибизге беребиз, Марлянга. Марлянга берип атам го. Марленге сөз берели, балдарга. Ке. Ассаламу алейкум. Ушу агалар, инилер, достор, ушунча сыйлап келип отуруп, бизге ушу жакшы жакшы тилектерди айтып атасыңар. Ушу тилектер кабыл болсун. Рахмат сиздерге ушунча чоң улак кылып уюштуруп бергениңиздерге. Рахмат дагы бир жолу келгениңиздерге. И мына эмелиңиздер кабыл болсун мына. Алган батаңыздар кабыл болсун. Мына призиңиздер өзүңүзгө буйрусун, а? Рахмат. Бактыяр таксыр кара, кел. Бактыяр, кел бери. Кел дамына. Бактыяр, кел. Батаны Бактыяр берет, ошо менен номин кылабыз. Илахи амин. Я Рабби, хаксың, барсың, жаратуусуң, көрүп турасың, билип турасың, угуп турасың. Я Аллахым, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, ырайымдуулардын ырайымдуусу, боорукерлердин боорукери өзүңсүң, я Аллахым. Бүгүнкү күнү жалпы мусулмандын баштарын бириктирип, ушул жерде жакшы ниетте Азирет, Алинур, Адилет балдарына бата алып берип жаткан ушул Марлен досубуздун, я Аллах, ар бир кылган ибадатын толугу менен кабыл кылгын. Ушул үч баласыны акыл эстүү, өңү түстүү, дин миннетине кыла турган, өзүңдүн ыраазычылыгыңа жете турган, ата энесин урматтап сыйлаган, Куранды толугу менен жаттаган, эки дүйнөдө элини дагы, ата энесин дагы, чоң ата чоң энелерин дагы, бир туугандардан дагы шерменде кылбаган жана ушул ата энесини, я Аллахым, баштарына алтын таажы кийгизип, Фирдаус бейишине алып кете турган инсандардан кылгын, я Аллахым. Жана ошол жерде дагы жакшы ниетте кол жайып дуа кыла турган ар бир мусулмандардын айткан, тилеген дуаларына Аллахым кабыл кылгын. Ушул жерде, я Аллахым, ак мээнет менен алган белектерин дагы, я Аллахым, эки дүйнөдө кабыл кылгын. Жана ушул Марлен досубуздун калган терген жыйгандарын, я Аллахым, ажылыкка, медресеге, мечиттерге жана жалпы мөмин мусулманга пайдасы тие турган адал эмгек менен тауып, ар бир мөмин мусулманга пайдасы тие турган байлыктардан кылгын. Я Аллахым, жана ушул Марленди ушул жерде кандай жүзү жарык турган болсо, акыр кыяматта ата энеси менен, бир туугандары менен бейиште дагы дал ушундай жүзү жарык, жалпы мөмин мусулманды бириктирип, Фирдаус бейишинде той бере турган инсандардын катарына кошкун, я Аллахым. Сурасаң беремин деген убадаң бар, өзүң бергин. Сурашты билбей жаткан болсок, Алла өзүң тарбия кылгын. Биз ушундай алсызбыз, биз ушундай күчсүзбүз, биз ушундай күнөөкөрбүз, я Аллахым. Ушул жерде билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү Алла өзүң кечиргин. Албетте, кээ бир мусулмандарыбыз өзү билбестен ата энесине сөктү, я Алла, аларды дагы күнөөлөрүн кечирип, бүгүнкү күнү мына ушул аттын үстүндө ойногон. Соопторуну толугу менен кабыл кылгын. Раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Хурматка я Жана гонка. Баракелде. Кетпей туруңуздар, кетпей туруңуздар. Аз салбай туруңуздар, бир минут. Эй, мына кийинки төртүнчү гонка 28 числого улак ала турган кетти. Ошого бата бериңиздер, алда тойдун улагы. Кана, кана, жигит, кана. Мына машина. Атмич, Эбро, атыңар берип турасыз, балдар, мына бата алып берип коёюн. Кийинки четвергке, келаткан четвергке тойдун улагы ушул жерде. Машина сайлап, тай, кой, эчки. Анан санын өздөрү айтат азыр балдар. Бата берип коюңуздар. Ана мына жерде конверт кана, мон конверт. Кана, мына атың ким, ким? Максат деген жигит баласы уулубуз берип атат, ушу ниет кылып тойду кылган машина саят экен. Тай, кийинки күнү жакшылыкка келип, жакшылыкка чаап кетиңиздер. Максат.